Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Ысык көлдө Зындан көлү жарылып 490 тургун эвакуацияланды. 21 августта Ысык көл облусунун Тоң районундагы Туура суу айылында Тоң суусунун деңгээли көтөрүлүп, бийик тоолуу Зындан көлү жарылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жергиликтүү бийликке көлдүн жарылуу коркунучу бар экенин 2 жума мурда 19 августта эскертилгенин кошумчалашты. Суу айылды каптаган эмес, учурда агып жаткан суунун көлөмү азайды. Алдын ала аныкталып эскертүү берилген. Тоңдогу Зындан көлү чегинен ашып, жырылып кетүү коркунучу бар экендиги мындан бир нече күн мурда Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан аныкталып жергиликтүү бийликке эскертилген. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин мониторинг департаменти билдирди. 2 жума мурун жергиликтүү бийликке биз атайын эскертме катын жолдогонбуз. Зындан көлү толуп келатат. Ушу Зындан көлүн жырылып кетсе, калктоонушка коркунуч жаратышы мүмкүн. Жырылып кеткенден кийин сел пайда болушу мүмкүн деген атайын эскертме катын жөнөткөнбүз. Жана 19 август күнү дагы биздин департамент тарабынан атайын кат жолдонуп сак болгула Зындан көлү өтө кооптуу болуп турат деген катты дагы эскертмени дагы бир ирет биз тараптан жөнөттүк. Алдын ала эскертүүнүн натыйжасында коркунучу бар аймактардан 490 адам коопсуз жайга эвакуацияланды. Ал эми суунун нугу бурулуп айылды каптаган жок. Учурда агып жаткан суунун көлөмү азайды. Тоң району боюнча Өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкери айыл өкмөтүнүн кызматкерлери менен Зындан көлүн байкоо жүргүзүүдө. Ошто Улуу Ата мекендик согуштун жалгыз ардагери 99 жаштагы Касымбай Жолдошов дүйнө салды. Кыргызстандык ардагер согуштук полктун курамында Япония менен согушка катышып, Японияны жеңгендиги үчүн күжүрмөн эмгеги үчүн медалдары, Улуу Ата мекендик согуш ордени жана башкалар менен сыйланган. Ал Манчжурияны бошотууга катышкан. Согуштан кийин колхоздо 35 жыл иштеген. Касымбай Жолдошовтун 2 баласы, 15 небереси жана 50 чебереси бар. 99 жаштагы ардагер буга чейин келерки жылы Москвадагы Кызыл Аянттагы жеңиш парадына катышуу кыялы тууралуу айтып берген. Тилекке каршы ал ишке ашпай калды. Расмий кагаз берди да, суракка чакырганда. Жок, телефондон эле. Телефондон эле чакырды. Бейрасмий чакырылдыңыз кошондо. Расмий, бейрасмий, мага телефон чалды. Адвокатыңыз жокпу жаныңызда? Адвокат жок эле келди, мойнуна турам мен. Кандай кетти керек? Бирин чолу эле. Нуржигит Кадырбеков УКМКга суракка кирди. Жогорку кеңештин депутаты Ыйман фондунун ишмердигине байланыштуу иштин алкагында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке суракка кирди. Быйыл 22 июлда финансы министрлигине караштуу ички аудит кызматы Ыйман фондунун ишмердигин текшерүүнү баштап, бир аптадан соң жыйынтыгын жарыялаган. Аталган документте Ыйман фондун текшерүүгө улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин 18 июлдагы каты негиз болгону жазылат. Өлкөдө унаалардын терезесин караңгылатуу баасы төмөндөдү. Транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик агенттик эми унаанын терезесин караңгылатууга уруксаатты мекеме бербей эле онлайн алса болорун билдирди. Ал эми унаанын алдыңкы жана капталай деген караңгылатуу баасы төмөндөдү. Өзгөртүүлөр 1 сентябрдан тарта күчүнө кирет. Бирок терезени караңгылатуу жеңил унааларга гана уруксаат берилет. Терезени караңгылатуунун 1 жылдык баасы жеке жактар үчүн 50 000 сом, мурда 80 000 сом болгон, юридикалык жактар үчүн 70 000 сом, мурда 100 000 сом болчу, ал эми чет элдиктер үчүн 90 000 сом, мурда 120 000 сомду түзгөн. Жалабат шаарындагы Плаза соода борборунда 12 жаштагы баланы сабаган шектүү 48 саатка убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бул тууралуу 22 августта облустук милициядан билдиришти. Баланын баш мээси чайкалып, Жалабат облустук балдар ооруканасына жаткырылган. Бул боюнча бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголгон болчу. Лейлек районунда 55 жаштагы киши алгач таанышына, кийин өз өмүрүнө кол салган.
şektüü toydon келе жаткан 51 жаштагы таанышын кийин өзүн атып өлтүргөн. Бул тууралуу 21 августта райондук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда 21 августта маркум аялы менен тойдон келе жатканда таанышы Акбулак айылынан 55 жаштагы киши аларды токтотуп, мурдагы келишпестиктен улам ага 2 жолу ок чыгарып качып кеткен. Милициянын маалыматына караганда шектүү ошол эле күнү саат 17:50 чамасында Караташ жайытында өзүнө катталган курал менен өзүн өзү атып каза болгон. Бул боюнча адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголуп, соттук медициналык, соттук биологиялык жана соттук баллистикалык экспертиза дайындалып, тергөө уланууда. Билим берүү министрлиги мектептерде 5 балдык баалоо системасы калаарын билдирди. Министрлик Алтын Казык мектеп билим берүү системасын трансформациялоо программасынын алкагында окутуунун 12 жылдык компонентине өтүүдө 5 балдык баалоо системасы сакталып калаарын мекеменин Facebook'тагы баракчасында кабарланды. Министрлик Кыргыз билим берүү академиясынын сайтында жарыяланган маалымат айрым эксперттердин жеке пикири экенин жана билим берүү жана илим министрлигинин расмий позициясын чагылдырбасын баса белгилейт деп Facebook баракчасына билдирди. Экс-депутатка таандык жерге ипотекалык үйлөр курулат. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Аскат Алагөзов Чүй облусунун Кемин районундагы 353,3 гектар жер мамлекеттик ипотекалык компаниянын карамагына өтөрүн билдирди. Маалыматка караганда үйлөр 9 кабат болот, ал жер Кемин шаары деп аталат. Болжол менен 100 миңден ашык үй-бүлөгө батир курулат. Компания курулуш иштерине 2025 жылдын март-апрелинде киришет. Турак жайлар жарандарга 20-25 жылдык мөөнөткө ипотекага берилет. Анын айтымында бул чечимди президент Садыр Жапаров кабыл алган. Буга чейин УКМК Чүй облусунун Кемин районунда жеке менчикке мыйзамсыз өтүп кеткен жер тилкеси мамлекетке кайтарылганын билдирген. Парижде өткөн Олимп оюндарында кыргызстандык мушкер Мунарбек Сейитбек уулуна жардам берген өзбек машыктыруучусу сыйланды. Акмал Хасановко Чыңгыз Айтматов атындагы төш белгини Ассоль Молдахматова тапшырды. Күн ичине алынган жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.